Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 4-июнь 2022-жыл, Бишкек шаары, Пригородный мал базарындабыз, туугандар. Чөптүн, койдун бааларын билип беребиз. Биз менен болуп, лайк басып, каналды колдоп туруңуздар, туугандар. Мына бул жерде эки кочкор турат. Кочкор окшойт аябай. Кой. Канча? Бирөө кой. Бирөө кой, бирөө кочкор. 25 экен экөө. Экөөбү 25 000 сурайт. Корум карайын, байке. Еще потолок. Товар качы экен да, жукара. Кандай экен? 12 эмеспи? 10 000ден болот. Экөөнү 23кө бербейм деп атат. Байке, кабар качы экен? 15ке алат чоң койду. 12 кыласызбы? 12 кылайын. Базар кызуу. Анда экөөнү 23кө берчи, байке. Болот, 23. Өзүңүз канча берейин деп атасыз, байке? Канчага берейин деп атасыз, иә? Баасы келишпей жатат. Канча? 24 байке. 24. 25ке алат чоң. 25 деп атат сатуучу, 25 000. Эле алып кете берем мен. Окуш жок. И мен койду чыгарам да, сизди чыгарбайм. 24төн түшсөңүз мен бересизби? Ошондой кылчы, чоп байке, сурачы. 24төн түшүп бересизби, түшсөңүз мен? Козу кочкор, бирөө кой. 25, 25 деп. Кеттик, алды карайын. Ассалому алейкум, кандай? Бул козубу? Ургач эркекпи? Канчага алдың? 12 000 сом, э? Семиз экен, э? 12 000 сомго алыптыр, мынакей. Алынган баала. Бул байкем айтат, бул меники эмес дейт, мына меники булар дейт. Козулар, а булар, а? Канча айлык? 4 айлык козулар. Эркек, ургачыбы? Бирөө эркек, бирөө ургачы. Баасы? 10 000 сомдон сурайсыз. Базар берип атабы баа? Канчадан берип койду? 8000ден берди, берген жоксуз. Жакын калдыбы? Жакын калды дейт, келишебиз дейт дагы. Жакшы, жакшы сатып аласыз. Улактар кимдики, байке? Эчки, улак. Сиздики? Ассалому алейкум. 1000, эки улагы менен кара эчки. Мына кара эчки, э? Мына жерде жаткан кара эчки эки улагы менен 11 000 сом. Эгиз булагы? А, жакшы. Канчадан сурады базар? 8. 8ке бербедиңиз, э? Аха, жакшы. Барбы дагы үйдө сата турган? Ушул эле. Эгер кааласаңыз, номериңизди берсеңиз болот. А, ушул эле. Ассалому алейкум, байке. Сиздикиби? Бул эмне, текеби? Текке. Баасы канча? 15 000 сом, э? Мынакей, арт жагынан тартып көрөлү, теке. 15 000 сом. Базар бердиби баа? Берип атат. Канча берди? 12. 12, э? 12, 12,5 миң берип атат дейт, берген жокмун дейт. Жакшы, бул дойный эменин породасынданбы? Занинский. Занинский, э? Аха. Канча болсо бересиң ушуну? 14 болсо берем. 14, 14 миң болсо беремин дейт, туугандар. Телефон номер айтабызбы? Айта бер. 501 501 35 35 37 37 35. 35. Кайсы райондо турасың? Сары жолдо. Сары Жоон, Сары Жоон. Ушул эгер кимге ким теке керек болсо, ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Рахмат, жакшы сатып. Так, бул жерде дагы койлор турат. Ассаламу алейкум. Алейкум. Бул козуларбы? Козу, козу. Бул койбу? Же үчөө тең козубу? Үчөө тең эле козу. Үчөө тең эле козу экен, э? Ургачы, эркек? Ургачы. Ургачы. Бааларычы? Алары 11 000. 11 000 сомдон. Булар канча айлык болуп калды эми? 1 жашпы мына козу? 1 жаш, э? 1 жаш болуп калды. Базар сурап атабы? Базар сурап, 10 беришти. 10 беришти, э? 10дон бербедиңби? Жок, бербедим. Достор, бул жерде машина дагы кирип турат. Кечиресиздер, анча мынча кыймылдап кетсе. Жакшы. Үйдө дагы барбы сата турган, же ушулар эле? Жок, азыр ушулар эле. Телефон номер беребизби? Жок дейт, ушул жерде эле сатам дейт, мынакей. Бул жерде козулар турат, достор. 2,5 айлык дейт, мынакей. 15 000 сом сурайт байке. Булар канча, байке, булар канча? 8000ден. Эркек, ургачы да, аралаш да. Эркек. Бар эркекпи? Аралаш дейт, мынакей. Аха. Үйдө дагы барбы сата турган? Телефон номериңизди бересизби? Үйдөн чалышат да, керек болсо. 0700 49 58 48. Кайсы райондо турасыз? Ушу Пригородный, э? Арт жагынан да тартайлы, достор. Пригородный. Могу козуңуз жакшы экен могу. Эркекпи ушул? Эркек экен. Ушуга канча берди, базар бердиби? 10, 12. 10, 12 миң бериптир. Берген жок экен байке. Мына буттары жоон, жоон. Жакшы. Мынакей, козулар турат. Ассалому алейкум, байке. Бааларын айтып коюңузчу мага козуларды. Өзүм алдым. А, алдыңызбы? Аха. Алдым дейт байке. Канчага алдыңыз? 6,5. 6,5 миң сом. Бир 3-4 айлыкпы? 6,5 миң. Булчу? Бул бирөө карматып кетти. А, бирөө карматып кетти, э. Мына чарба койлордон тартайын, чарба койлор. Э, ассалому алейкум. Бааларын айтып коюңузчу мага. Козусу менен. Канча козусу бар? Бир эле козу? 10 000 сом. Бир козусу менен 10 000 сом. Алты тиш, алты тиш кой, козусу менен. Козусу эркек, ургачы? Аралап. Эки эгизби? Жок, бирөө эле. А, бирөө эле. Могундан балдар бар да, козулар. Жакшы мына. Телефон номер айтабызбы? Айта бер. Эгер кимге ким кой, чарба кой, козусу менен керек болсо, айта бер номериңди. 0707 14 14 86. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы райондосуз? Сокулук, мына. Сокулук. Рахмат. Жакшы сатып. Ассаламу алейкум. Кана? Кайсылар ошолор? Мына декабрьский, э? Декабрьский козу кочкорлор дейт, туугандар. Баасы канчадан, байке? 11ден сурап атам. 11ден сурап атасыз. Канча баш? Төрт баш бар. Төрт баш бар. Жакшы. 11ден сурап атасыз. Эркек, ургачы? Эркек. Эркек, эркек. Жалаң эркек. Анан канчадан берди базар? Сиз 11ден сурап атсаңыз. 9дан бери. 9дан берип атат, э? Бери бердиңиз. Аз калдыбы, жакынбы? Кошсо бересиз кичине. Иште кошсо берем. Кошсо бересиз, э? Жакшы. Телефон номерин айта бериңиз. Барбы дагы сатыла тургандар? Сата турган бар да. Айта бериңиз. 15 баш бар экен үйдө. Айта бериңиз номериңизди. 773 0773 86 53 86. 86 53 86. Кайсы райондосуз? Сосновкада. Сосновкадан, туугандар. Кимге козу керек болсо, козу кочкор Сосновка жакта экен, мына, туугандар. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Анда койлор бар, койлор. Бул кой, э? Козусу барбы, жокпу? Канча тиш? Сойгонго. Сойгонго. Семизби? Бар экен бир аз. Кабыргалары дагы. 15 сурап атам. 15 сурап атасыз. 15 миң сурайт. Муну сурадыбы базар? Базар сурадыбы? Базар? Сурай элек, э? 15 миң сом. Ассаламу алейкум, байкелер. Кимдики бул койлор? Эси азыр эми. Ээси эми келеби? 10да 5,5 калды эле үйлөр. А, ээси жок экен, туугандар, мына. 10да 5,5 калды эле. Азыр муну сурайлычы буларды. Булар менин жанындагылар. Сиздики бул козу? Иә. Баланы айтып коюңузчу, баланы. Мына жерде Балалар арзан эле, байке. Козулар турат, козулар. 10,5, 10,5. Экөө тең 10,5 миңден сурайсыз. Ооба. Сурап атат. Эркек, ургачыбы? Ургач. Канча айлыктар булар, байке? Баасын билбейм, мен тартпай эле болсо. Жок, сиз койду атабыз. Булар примерно бир 2 айлыктар. Бир 2 айлык, э? 2 айлыкка жетпеген. 2 айлыкка жетпеген дейт. Байке, сиз берип атасызбы? Канча берип атасыз ушул экөөнү? Жок, бирге. А, чогуу, э? Барбы дагы үйдө сата турган? Ушул эле дейт. Ассаламу алейкум, байке. Козу кочкорлорду тизип койдуңуз. Жок, сиз түшпөйсүз. Биз койлорду тартабыз. Козу кочкорлор сизден, э? Булар тиш бузганбы? Иә. Тиш бузганбы? Жаңы эметип атат. Жаңы бузуп атат, э? Мына көрөбүз арт жагынан дагы. Канча баш сиздики, байке? 10 баш. 10 баш, э? 10 баш байкенде, 10 баш бар экен. Мунун породасы эмне, байке? Кандай кочкорлор? Тепи эме, арашан, амбулар. Арашан. Бул өзүнчө, билбейм муну эмне. Бул башка, э? Муну билбейсиз. Жакшы. Баалары канчадан сурап атасыз эми ушуларды? 20 миңден. 20 миңден, э? 20 000 сомдон сурайт, мына, туугандар. 20 миңден сурайт. Так, жакшы. Байке, телефон номериңизди айтыңыз. Үйдө дагы барбы сатыла турган? Бар. Бар дейт, мына. Айта бериңиз номериңизди. 0500 0500 00 29 00 29 48. 48. Кайсы райондосуз? Ысык Ата району. Ысык Ата. Ысык Атада. Достор, базарда адам да көп, мал да көп, кой да көп дегендей. Могулорду көрөйүнчү буларды. Ассаламу алейкум, байке. Бул сулуу сулуу койбу, кочкорбу? Кой, э? Жакшы, бул кочкордон чоң го, кочкорду базаткы бул, э? Арашан. Арашан кой дейт. Канча тиш бул, байке? 3 жаш. 3 жаш. Козусу барбы, жокпу? Баасы канча бул койдун? 70 миң. 70 миң дейт, достор. Базар сурадыбы ушуга? 50, э? 50гө берген жок экен, таза мына. Бул козу кочкор канча тиш бузганбы? Буза элекпи? Көргөзүп койбойсузбу тишин, бир көрөлү. Буза элек дейт. Мынакей, козу тиш боюнча экен. Мына. Все, болду. Жакшы. Бул порода эмне? Афганбы же арашанбы? Арашан. Мынакей, арашан дейт, достор. Баасы канча, баасы? 800 000. 200 000 сом, э? 200 000 сом. Так. Буга сурадыбы базар? Сурай элек, э? Телефон номер айтаңыз, айтасызбы? 778. 0778 455 405. 405. Кайсы райондосуз? Кара Балта? Мына Кара Балта, туугандар. Дагы барбы үйдө сата турган? Бар дейт, мына ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. А буларчы, булар простой эле койлор да, э? Баланын бааларын айтып коюңуз. 25, 20. 25 000, 20 000 сом экен. Бул козучу өзүнчө сатылабы? Ургачы козу 20 000 сом. Мына, туугандар. Мына бул жерде дагы кочкор турат, байкем кармап турат, жакшы. Бул канча тиш? Шейлекпи? Козу экен, шейлек экен, достор. Мына арт жагынан да көргөзөйүн. Баасы канча, баасы, байке? 23. 23 000 сом. Базар сурадыбы? 19 сурады. 19га берген жоксуз, э? 19га берилди дептир, достор, мына. 19 000ге сатылбаптыр. Канча болсо бересиң ушуну, байке, сыр болбосо? 20дан өйдөрөөк болсо. 20нын үстүндө, э? 20нын үстүндө бүтөт дейт, мына, туугандар. Барбы үйдө дагы сатылып аткан ушундай койлордон? Жок. Жокпу? Телефон номер айтабызбы? Жок. Мына ушул жерден пригородный мал базарына келип, а, койлор Суусамырга кетти дейт, ушуну эле сатам дейт, туугандар. Мына бул жерде козулар турат. 12 миңден сурайт байкем. Ургачы, эркек аралаш. Бир ыргачы, төртөө. Төрт эркек, бир ургач. 12 миңден сурайсыз. Баасы канча? 12ден сурап атам. Кулактары катуу экен. Катуу, катуу көрүнүп турат. Эме, канчадан бербедиң сен, байке? 10дон бербей. 10 миңден берген жоксузбу, э? 10 миң сомдон берген жокмун дейт, туугандар. Бул канча айлык козулар эми? 4 айлык. 4 айлык, э? 3 айлык, 4 айлык козулар экен, туугандар. Бул породасы эмне? Простой элеби? Простой эле, э? Атасы күчтүүрөөк. Атасы арашан дейт, күчтүүрөөк. Кочкор коюлган экен простой койлорго. Баш жагынан тартайлы. 12 сурап атам. Берип көрбөйсүзбү, байке? Берип көрүңүз да. 10го бербедим төртөө. 10го бербедим бешөө. Бешөөнү круговойбу? 10 миңден бербептир, мынакей бешөөнү, туугандар. Байкем көрүп атат. Телефон номер айтабызбы? Барбы да сатылып аткан үйдө? Жок, ушу бешөө эле. Бешөө эле. Айта бериңиз номериңизди, эгер сатылбай калса. 0771 12 01 68. 12 01 68. Сиз кайсы райондо турасыз? Арча Бешик, мынакей Бишкек шаары. Арча Бешикте турат экен. Ушундай козулар кимде ким керек болсо, ала берсе, чалып алсаңыздар болот. Могул жерде мериностор турат. Ассаламу алейкум, байке. Иштериңиз жакшыбы? Бул мериноспу? Кочкорбу же койбу? Кычмал, э? Кычмал дейт, мына, туугандар. Меринос. Баасы канчадан мунун баасы? Бере турган жерим 12. 12 миңден сурап атасыз, э? Бере турган жери, боло турган жери 12 миң сомдон дейт. Базар бердиби? Берип атат азыр. Канчага берип койду ушу? 11, э? 11 миңден бериптир, туугандар. 11 миңден бербептир. 12 миң болсо беремин дейт. Жакшы. Үйдө дагы барбы сата турган, байке? Номер айта бериңиз, телефон, эгер сатсаңыз. Үйдөн. Үйдөн эле сатам. Үйдөн эле. Аха, мына. Пригородный мал базарга келип, меринос койлордон алсаңыздар болот. Булардын көзү көрүнбөй калыптыр, көзү. Башыдан келди азыр. А, ат башыдан келдиби? А, жакшы. Мына ат башыдан келиптир, туугандар. Меринос ат башыдан келиптир. Мына бул жерде чарба кой турат. Козусу менен 11 миң сом сурайсыз. Бул тиши канча? Жашы? 3 жаш. Козусу эркек ургачыбы? Ургачы козусу менен. Мынакей, ушундай. Пригородный мал базар. Так, бул жерде жакшы-жакшы кочкорлор турат, туугандар. Арашан. Арашан породасындагылар. Ассаламу алейкум, байке. Кандайсыз? Афганбы, э? А, кайсы афган? Могу? А, бул афган экен. Карасы, туугандар. Мына афган дейт. Афган, алдыларынан да тартайлы, баш жагынан. Кулактары. О, мындайраак. Мынакей башы. Охо. Кочкор эле ушуну айтат. Канча тиш бул эми? Моюн каралбайбы? 4 жаш? 4 жаш. 4 жаш дейт. А булчу, бул породасы эмне? Аралаш өткөн афган менен эме. Арашан. Арашан менен афган аралаш, э? Чиркин, экранга батпайт, туугандар. Бул канча жаш? Канча тиш? Алты тишпи? Алты тиш. Алмаштырайын деген экенсиз да, э? Булардан козулар түштү да? Жакшы, жакшы түштү. Койлор өтө күчтүү. Өтө күчтүү, э? Аябай. Гүлүбердин небереси. А, Гүлүбердики, э? Мен байкеме микрофон сунайынчы. Гүлүбердики, э, бул? Гүлүбердин Айта бериңиз, небереси. кам болсоңуз. 3 жаш. Могу жеринен алып алыңыз. Гүлүбердин 3 жаш. Гүлүбердин баласы, э? Небереси. Выставкага катыштыңызбы кечээ? 150. Иә. Выставка барды. Барды, э? Барды. 50, бул 180. 142 чыкты. Чип басылган полный. Чип басылган. Чип басылган. 142 вес. 142. Ооба. Так, Вес байкени 142. кармабайлы. Телефон номериңизди айтыңыз. 150. 150 000 сом. Телефон 704 24 04 90. Кайсы райондо турасыз? Сокулук. Сокулук. А бунун баасы канча, бул каранын? 180 000 баасы. Кайсын? 180? 180. 180 000. Базар сурадыңыз? 135 берди. 135 000 Аа. берди. 135. Жакшы. Мына бул жерде жакшы арашан койлор турат. Эки кочкор, бир кой дейт. Бул кой экен, э, байке? Жакшы. Буну канча сурап атасыз ушу койго? 30 000. 30 000 сурайсыз. Козусу барбы, жокпу? Үйдө өзүнүн эле 30 000, э? Өзү 30 000 сом дейт. Канча тиш бул кой? 3 жаш, 6 тиш. 6 тиш, 3 жаш. Базар бердиби ба, ушу 30 000 сурап атасыз? Базар жаңы эле келди. Жаңы эле келдиңиз, э? А могу козуларчы, козулар? Канча айлык ушулар? 5-6 ай. 5-6 айлыктар 13 000ден. А, жакшы. Жанында кочкор турат. Ар жагында кочкор турат. 1 жаш, тиш бузукту да. Тиш бузайын. Бузайында. Баасы канча ошонун? 35 000. Башын көтөрдү. Башын көтөрдү мына. Кулактарын көрдүңүздөрбү? Узун узун экен. 35 000 сом, э? Телефон номер айтабызбы? 0700 0700 15 15 44 44 47. 47. Кайсы райондо турасыз? Сокулук. Сокулук, туугандар, мына. Мына бул жерде жакшы кызыл кызыл токтулар турат. Бүт ургач экен. Мына токтулар. Эгер ким токту издеген болсо, ушул азыр номерин алып бергенге аракет кылабыз. Кел, брат, маалымат берем буга. Канча баш? 10 баш. 10 баш, 25 миңден сурап атасың. Базар канчадан берди? 22ден. 22ден бердиби, э? Берген жоксуң. Булар туу элек. Тууду уже. А, тууган. Биринчи туугучтар, э? Козуларын саттым дейт, биринчи туугучтар экен, туугандар. Мына. Токту эмес, биринчи тууган, бирди туугандар экен, туугандар. Ката кемчилик болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Так, телефон номериңди айта бер. Так, бул койдун ээсинин номери 0556 67 67 70 70. 70 70. Кайсы райондо? Орокто. Орок, туугандар, мынакей, Орокто турат бул. Бишкек шаары, Орок айылында. Мына бул жерде субай койлор турат. Аябай жакшы койлор экен, мына кызыл. Беш башпы, байке? 5 баш. Беш баш. Мына. Элиталар экен да, элиталар. 5 башты 200 миңге берем таза. Мына таза 200 миңге берем дейт беш башты. Мына, туугандар. Преграды мал базарында. Бул эң чоң бойлор 90, э? 91 чоңдору. 90 91. Канча тиш эң улуусу? Эң улуусу так 8 тиш төгөрөк болду. Төгөрөк болду, э? А эң жашычы? Эң жашы 4 тиш. 4 тиш. Булардын козуларын саткансызбы? Бул чоңдор бүт 4 тиштер. А, чоңдор 4 тиштер, э, мынакей. Козуларын саткансызбы же үйдөбү? Жок, козулары үйдө. Үйдө. Жакшы, жакшы козулар болсо керек бул. Жакшы. Энелери өтө сонун экен, туугандар, мына. Телефон номери айта бериңиз. 702 0702 62 62 18 18 73. 73. Кайсы райондо турасыз? Сокулук, туугандар, мына. Мынакей. Колдон келишинче кармап тартып көрөлү. Бул койчу, байке? Козу бул. Козубу? 50 миң. 50 000, өзү жалгыз. Ооба. Мына козу экен. Тиш бузганбы? Жаңы бузду дейт. Токту. Мына 50 000 сом. Ушул номерге байланышып алсаңыздар болот. Жакшы. Бул таза арашанбы бул? Таза арашан. Таза арашан, туугандар. Базар өтө өрт болуп атат, өрт. Ассаламу алейкум, байкелер. Мына эчкилердин бааларын айтып коесузбу? 5,5? Кайсы 5,5? Могу. Бул боозбу, тууганбы? 5,5 миң сом. Могул чоңдоручу, байке? Чоңдору 40 000. 40 000 бирөөсүбү? Мени тартпа, бирок мени кошпо. Жок, сиз эмнеге тартасыз? Эчки тартабыз да, мына эчки. 40 000ден сурап атасызбы, реально айтсаң? 40 000, э? Дойный да. А, дойный бы? Саан эчкилер, э? Ошентпейсизби, мына. Желиндерин көргөзүп коеюн, туугандар, мына. 3 литр сүт берет. 3 литр сүт берет. Жакшы. 40 000ден сурайсыз. Улактары менен. Улагы менен, эгиз улактар менен. Мына улактары. Охо. Эркек ургачы аралаш. Канчадан сурадыбы базар? Базар сурады, 25 берди. Буга 25 берди, э? Бербедиңиз, э? 25ке бербедим дейт байкем. Багычы? Эки улагы менен. Мунучу? Буга да. Аха, 25 миңге бербептир. Телефон номер айтасызбы? Жок дейт. Макул. 72. Так, эчкинин ээсинин номери 0772 60 60 72 73. 72 73. Кайсы районда турасыз? Заря. Заряда экен, мына, туугандар. Мындайраак көрсөтөйүн арттарында. Жакшы. Мына бул жерде кызыл арашан кочкорлор турат. Маалымат алабыз. Ассаламу алейкум. Булар канча тиштер? 6 тиш. 6 тиш, 3 жаш кочкорлор. 2 жаш. Мына 2 жаш, 4 тиш. Мына ушундай болгон кочкорлор. Баасы канча, баасы? 40 миңден, э, круг, э? Үчөө. Төртөө. 40 миң сомдон сурайт төртөөнү. Төртүнчүсү бул кара. Мынакей. Ушундай болгон кочкор. Арт жагынан да көргөзөйүн, туугандар. Телефон номер айта бер, брат. 507 507 95 95 12 12 15. 15. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы райондосуз? Кызыл Туу, Сокулукта. Сокулук, Кызыл Туу. Мына бул жерде койлор турат, козулуу кой, кызыл кой. Мынакей, бул жерде токтулар да бар. Токту барбы, жокпу? Мына токтулар, э? Булар Арашандын балдары. Булар Арашандын балдары. Жакшы. Бул дагы токту, э? Кочкордой го, кочкордой. Жакшы. Аркыбы? Мына бул Шарпейдин кызы дейт. Аксакал айтып атат, Шарпейдин кызы. Бул Средний Азияда эң чоң Шарпей деген. Ооба. Ток 80 миң сом. Бул өзү, э? Мынакей, 80 миң сом, туугандар. 80 миң сурап атасыңарбы? Мына 80 миң, 85 миң сурап аткан экен. YouTube'га 80 миң деп айтам дейт, мынакей. Бир тартып койчу. Мына кочкор турат го, кочкор, чиркин, козу кочкор. Бул канча тиш бузганбы? Буза элекпи? Эми 11 ай болду дейт, туугандар, мына. Бул жерде эчкилер турат, туугандар, эчкилер, улактар. Ассаламу алейкум, аке. Иштериңиз кандай? Болуп атабы? Мынакей, бул жерде эчкилерди алып келип койдуңуз. А, жакшы. Канчадан сурап атасыз? Канчадан канчага чейин? 7 миңден. 7 миңден чоң эчкилер. Улактар 4 миңден, э? 4 миңден сурап атат экен улактары. Улактары чоңоюп калыптыр. Канча айлыктар булар, байке? 6 айлыктар. Жакшы. Бул каяктын эчкилери? Ысык Ата. Мына Ысык Атанын эчкилери экен, туугандар. Телефон номер айтабызбы? Жок, ушул жерден эле сатабыз дейт. Номер айтылбайт. Макул, рахмат. Мына эчкилер. Туугандар, бул жерде бир байкебиз аябай крупный кочкор, э? Кочкор, жалаң. Жалаң кочкор. Жалаң кочкор алабыз дейт. Мынакей. Количество сын ограниченный? Семиз болсо эле болот. Семиз болсо болду, ала бересиз. Союш. Канча болсо? Канча болсо. Канча болсо аламын дейт, туугандар, мына. Тараза каласыз. Через таразда деле сүйлөшөбүз, мына түрүшүн деле сүйлөшөбүз. Живой. Живой. Живой дагы, тараза дагы сүйлөшөбүз дейт, туугандар, мынакей. Телефон номериңизди айтыңыз. 0709 0709 609 609 761. 761. Ушул номерге WhatsApp бар экен. Ушул номерге сүйлөшсөңүздөр, туугандар. Кочкорлоруңуздар болсо, сатсаңыздар болот. Мынакей, бул жерде арашан койлор турат, бир афган. Койбу бардыгы? Токтулар, койлор. Токту койлор экен, мына, туугандар. Токту койлор. Но афган окшойт, э, байке? Что-то көрүнүшү ошондой болуп атат. Афган дейт. А могу сырттагыларчы, байке? Я. А, кочкор козу, козу кочкор. Козу кочкор. Мына куйруктары. Козу, козу. Тиш бузганбы? Жок, 9 ай. 9 айлык дейт. Тиш буза элек экен, туугандар. Мына. Могу койлоруңузчу канча жаштан? Тиштери? Бул алты тиш. Алты тиш. Төгөрөк барбы, жокпу? Төгөрөк да, тиги төгөрөк. Бирөө бар, э? Бирөө бар. Калгандары токту аркылар. Жакшы. Баалары канчадан эми ушуларды сурап атасыз? Койлордун баасы? Баалары 30дан 80ге чейин. 30 миңден 80 миңге чейин, туугандар. Баасы канча? 50 сурап. Козу кочкорго 50 000 сурайт. Тишин ачып көрөсүзбү? Кыз эле экен, э? Кыз эле экен тиш. Жакшы. Телефон номер айтыңыз, байке. 70 менен. 0770. 35. 35. 53. 53. 80. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы райондосуз? Сокулук, туугандар. Так, бул жерде козулуу койлор турат. Байке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Так, бул козулуу кой экөө, э? Мынакей, туугандар, козусу могу чоңоюп калыптыр бирөөсү, э? Канча айлык козусу? Билбейсиз, э? Могу жаңы туулган окшойт, 1 айлыкпы. Так, бааларын айтыңыз. Общий 60ка беш баш. Беш башты 60 миңге бересиз. Боло турган жери же түшөсүзбү? Ичине түшөм. Ичине жол киресин коюп бересиз. Мына, түшүп берем дейт бир аз. Бунун козусу жокпу? Мына козу. А, мунун козусу жокпу? Мына, козусу бирөөсү жок экен. Жок деген экран ачып бар. Мынакей. Телефон номер айта аласызбы? Телефон жок. Телефон жок дейт, туугандар. Бул эмне порода, байке? Же простой элеби? Билбейм дейт. Аха, рахмат. Мына бул жерде эчкилер турат, эчки. Токол эчкилер. Могу кичинерээк окшойт, э, улакты. Ооба, кичинерээк. Кичинерээк. Баасы канчадан булардын? 7,5дан сурап. Экөөнү тең. 7,5 миң сомдон ар бири. Жетиден болсо беремин дейт. Канча болду не? Үйдө барбы дагы? Жок, ушулар эле. Ушулар эле. Аха. Мына ушундай. Базар бердиби ба? 7ден. Бербей койдум. Эртең менен 7ден берген экен, бербептир. 1000 сомдон түшүп берейин, 11,5. Төртөө экен, э? 11,5 миң. Жарымдан бербей атам. 11ден бербей атам. 11,5 миңден бербей жатам дейт. Канчадан болсо бересиз? Төртөө. 11,5дан берем дейт. Канчага кетти? 24 250. 24 250? Экөөбү? Жакшы, буйрусун, мына, достор. Сындары жакшы экен. Ургачы эркек экен. Ургач, мынакей, жакшы. Жакшы. Ушундай базар, туугандар. Колдон келишинче аракет кылып тарттык. Сиздер менен Доң кабар болду. Саламатта туруңуздар. Эмки көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар. Мынакей. 30 миңден сатылыптыр, 30 миңден. Бул койбу, э? Э? Кой, э? Канча тиш койлор? Сонун турбайбы? Алдым. А, алдыңызбы? А, жакшы, буйрусун. Канчадан алдыңыз? 30дан. 30тан, 60 миңге. А, абдан жакшы. Канча тууган экен булар? Булар үч тууган. Үч сиздики да? А, жакшы, үчтү тууган дейт. Жакшы. Козулары кандай? Барбы? Булар жакшы. Жакшы, э? Бар, козулар 20 миңден сатат. А, 20 миңден саттыңыз. Мына, туугандар, 20 миңден саттым дейт. Дагы барбы үйдө сатылып турган койлор? Үйдө сатпайм. Калбадыбы? Бар. Жок, номер айтсаңыз, телефон алышат да. Жок, алышат го. Номер айта бериңиз. Ушундай кой издегендер көп да. Азыр 0773. сандан сапатка болуп атпайбы? Канча? 0773. 0773. 90. 90. 22. 22. 73. 73. Кайсы райондосуз? Энесай. Энесай, Бишкек шаары, мына, туугандар. Буйрусун, майкелер. Жакшы. Ушул жерде да үч кочкор турат. Жакшы кочкорлор. Булар, байке, тиш сайганбы? Экөө сай элек, бирөө сайган. Кайсы сайган тиш? Аркы 2 жаш болду. Мына, э? Мына 2 жаш болуп тур, туугандар. А могулар козу тишпи булар, э? Эми саят экен анда. Баалары канча, баалары, байке? Алар үчөөнү 100 деп атат. Үчөөнү 100 000 сом сурайсыз, э? Кайсыл? Бул Жаңы кабар, Дон кабар деген, э? Телефон номер айта бериңиз. Барбы дагы сатыла турган? Бар. Айта бериңиз. 0551. 0551. 6 46 15. 46 46 15. Кайсы райондосуз? Бишкек. Мына, Бишкек, туугандар. Жакшы экен кочкорлор. Иә. Линиясы бар дейт, кан линиясы бар дейт. Мынау 80дики, э? Бул 80дики. Бул широкийдики дейт. Ассаламу алейкум, ажеке. Жакшы. Сүзөм дейт, сүзөм. Бул жерде да бар экен, туугандар, беде. Тазараак беде дейт. 250 сомдон сатылыптыр. 250 сомдон сатылыптыр. Мынакей, хозяин, номерин айта бериңиз. 0704. 0704. 94. 94. 00 96. 00 96. Эгер кимге чөп керек болсо, чөп керек болсо, алып чалып алсаңыздар болот. 250 сомдон кетти дейт.